интернет тармагында күн сайын кызыктуу ошол эле учурда таң калтырган видеолор да чыгып соц тармактын колдонуучулары тарабынан ар кандай пикирлер жаралат биз алдыда дал ушул багытта сөз кылабыз интернет айдыгында эмне кеп анда биз менен сапарыңыз бир болсун кызматта мен тутан мелисов саламатсыздарбы мугалим окуучулар тарабынан кордолду бул боюнча видео соц тармактарга тарап талкуу жаратып жатат азырынча бул видео кыргызстандын кайсы аймагында тартылганы белгисиз алардын ортосундагы пикир келишпестик учурунда класстын окуучулары кыйкырып мугалим менен окуучунун ортосунда эмне болуп жатканын түшүнүү мүмкүн болбой калган анда интернет колдонуучулары тарабынан айтылган пикирлерге көңүл буралы окуучулардын тарбиясы жок болуп баратат телефондон ар кайсы нерселерди көрүп бузулуп атышат туура эмес көрүнүш өздөрүнүн эле экинчи апасы да ошолорго билим берип адам кылып атат го акыры мугалимдердин укуктары тебеленип жатат урушуп койсо ата энелери арызданып жетип келишет илгеркидей эле өпкөлөрүн үзүш керек булар эки үч жылдан кийин мугалимди укпай калат билимсиз болмой болушту балдар менин да балам бар сабасын тарбияласын эч нерсе болбойт мугалим да силердин апаңарга окшогон аял да бирөөнүн алтындай болгон апасы окуучуларда уят жок өздөрүн аябай сонун иш жасап кыйраттык деп телефонго тартып алышканго бул акылга сыйбаган иш тооба балдарыбызга ыйман берсин ошол мугалимдин ордуна өз апасын коюп көрүш керек ар бир окуучу ошондо ойлонот уят мугалимдер бар тамга таанып окуп билим алып жатабыз го өтө жаман көрүнүш мугалим болбосо билимди кайдан алышат ата энесине кайрылыш керек ортого салып чогулуш керек баласына ошондой тарбия берген ата эне да күнөөлүү уяты жоктор десе ушул окуучулардын апасын бирөө шылдыңдаса жакшы көрүшөт беле ошон үчүн уруш керек тарбиялаш керек бизди агайлар кабинетке алып кирип тизип алып каталка менен урчу ошондон деле эч кимге айтпайт элек эжекелер даже муштап урат эле линейка менен эч кимге айтпайт элек азыркы балдар даттанып видеого тартып алып адатка айланды очень жалко учителя дети старших классов их надо наказать администрация школы вы должны не выдавать этому классу аттестатов пусть потом смеются эске салзақ январ айында лебединовка айылында мугалим менен окуучунун ортосында жаңжал шығып, видео коомчулукка жарыяланган окуядан кейін мугалим жумуштан кеткени маалым болған. кыргызстанда медициналык багыттагы он жети менчик жогорку окуу жайы жана факультет жабылмай болууда бул маалымат интернетте көп талкууну жаратып жатат саламаттык сактоо министри аламкадыр бейшеналиев ар бир окуу жайды жеке өзү текшерип чыкканын профессордук окутуучулар курамы жана клиникалық базасы талапқа жооп ғана қалтырылып, қалғандары қалғандары жабылаарын қой кожоюндарынын арасында олигархтар депутаттар мұрдағы премьер министрлер бар екенін айтқан. азыр бұл бизнеске айланып қолынан келгендердің баары институт университет ашып жатышат ал жерде абдан чоң ақша бирок сапаты абдан начар болып қалды деген министр Бұл маалыматқа соц желинин эки жақын жакын лайк басып 200 жүздөй комментарий қалтырылған. эң туура кылат саны бар сапаты жок окуу жайлардын эмне кереги бар туптуура саны бар сапаты жоктор көбөйүп кеткен реформа кыла баштады чын эле диплом сатып алгандар бийликке келе баштагандай эле кыйратып билим албаган медик жумушка келсе кантебиз туура менимче туптуура колдойм баары эле менчик болуп кудайды карабай калышты туура толугу менен кошулам кыргызстанга бир эле мед академия жетишет туура чечим кылып жатасыз министр мырза сизге көпчүлүк кыргыз эле ишенип колдоп жатабыз ишеничибизди актасаңыз экен азамат саны көп сапаты жок окуу жайды жабыш керек илгертен эле бир мед институт болгон зато аны бүтүргөндөн мыкты врачтар чыккан азырчы саны бар сапаты жок дарыгерлерге толуп кетти туура кыласың азаматсың министр мырза жакшы иштеп жатышат реформанын баарын кылып рецепт жаза албаган врачтар элди кантип дарылашат жабыш керек менчик клиникаларды да жапкыла өзгөчө республиканский больница жақтағы анализге жалаң жеке клиникаларга жиберишет туптуура сапаттуу билим берсин мугалимдери акчага баа койбой туура айтасыз жабылыш керек себеби менчик окуу жайлары экзамендерди акчасын алып бүтүрө беришет себеби аларга акча түшсө болду да мен сизди колдойм себеби сизде дух эки миң төрт туура жолдо кетип жатасыз жүз пайыз теманы улай соц желеде дарыгер алмазбек исманкуловдун көздүн микрохирургиялык ооруканасы жайгашкан имаратты саламаттык сактоо министрлигинин карамагына өткөрүү боюнча да маалымат кызуу талкуу жаратып жатат ушул жуманын аягына чейин мэрия документтерге кол коюуну карап жатат интернет колдонуучулар бул чечимге каршы да колдогон да пикирлерин калтырган министр катуу реформаны кылып жатат молодец эң туура бүт менчиктештирилген больницалар мамлекетке өтсүн министр реформа жасап жатат туура колдойлу министр жакшы реформа жасап жатат менчик больницалар госко өтүш керек себеби бай врачтар өздөрү куруп же арендага алса болот союз маалында өкмөт салган имараттарга ээлик кылып алышкандар эмнеси өздөрү имарат салып менчик ишкана болсо бир башка маселе эле өздөрү салып алгандай эле соттошушат баары колдойбуз эң туура мамлекетке караш керек эң жакшы алганы мамлекетке өтүш керек менчиктештирилбей мектептерди дагы реформалагыла тезирээк баарын тазалагыла элдин чөнтөгүн кагып бүтүштү ошондой эле бүгүн маалымат булактарында жыйырма биринчи февралдан тартып казакстандын аймагы аркылуу кыргызстандан орусияга жүргүнчү ташыган туруктуу темир жол каттамдары аткарыла баштаары тууралуу маалымат тарады бул маалымат соц тармактын колдонуучулары тарабынан ар кандай пикирлерди жаратты маалыматта караганда мындай чечим алматы шарында өткөн кыргызстан менен казакстандын сода экономикалы кызматташтыгы боюнча жумушчу топтун биринчи отырымында кабыл Аталған аталган поезд каттамдарынын жүргүнчүлөрүнөн коронавирус жок екенін ырастаган акыркы 72 эки ішінде тапшырылған тапшырылган тесттин жыйынтыктары же covid 19 тогузсуз саякаттайм тиркемесине кіргізілген эмделгендиги тууралуу сертификатты талап қалат. анда интернетте эл эмне деп жатат комментарийлерге назар салыңыз казакстандан өткөнүбүз азап ошого элдер самолетко өтүп кетишкен кымбат болсо да тынч казактар катуу текшерип убакытты жөн эле алышат буюрса мурунку кез жанданып келаткандай ар дайым жол ачык болуп оору сыркоо болбосо экен охо жагымдуу жаңылык го түбүнөн шамал өтө берсин кыргызстаным алга самолеттор арзандайттыр эми буюрса же мурункудай эле кымбат болуп калабы үч күн убакыт кетирип казакстанда убакыт өткөргөнчө самолет менен учкан жакшы го ошондо казакстанга дагы поезд менен барса болобу билет баасы самолеттон арзан болсо дурус мурдагыдай бирдей болсо казакстан чек арасы ачылып москва шаарынан кыргызстанга жеңил машиналар жүргүнчүлөрдү мурдагыдай ташып баштаса абдан жакшы болмок ошол жагын дагы бир карап коюңуздарчы сураныч кайсы жерден каттайт москвага мен кетем жакында билгендер айтып коесуздарбы мурунку тынч жашообуз кайтып келет иншаллах белгилей кетсек кыргызстан коронавирус пандемиясынан улам эки миң жыйырманчы жылдын март айында өлкө ичиндеги жана эл аралык темир жол каттамдарын убактылуу токтоткон эки миң жыйырманчы жылдын аягында кыргызстандын ичиндеги темир жол каттамдары кайрадан аткарыла баштаган программабызды социалдық желелерге жарияланған қызықты тасма менен улантабыз мал киндиктүү нарын облысынан Қочкор районының тұрғыны төө бағуда. Бұға буга районда райондо мынтип баққандар куш баккандар деле болгон Фермердің фермердин баш аяға алты төө бар анын ар бірін 70 миң сомдон сатып алған. төө ең эң 2,5 метрге чейин жетет ал эми салмагы сойгондо деле таза эти жетимиш жетимиш беш килограмм чыгат фермердин келечекте төө куштардын башын көбөйтүү ниети бар тасманы жүзгө жакын колдонуучу бөлүшүп ар кандай пикирлерин калтырышкан анда төмөндө комментарийлерге орун берели эти даамдуу болот бекен үндүктө го нарында төө куш бакса абдан жакшы төө куштун эти деликатес да мурда чүйдө баккандарын уккам нарындагылар багып жатса жакшы экен айыл чарбасындагы жакшы жаңылык төө куштун жумурткасы да баа болот нарын суукко булар ал жакта үшүп калышат азамат байке экен төө куштар таң калып жатышат го нарында деле төө куш бакса болот экен эти абдан даамдуу болуш керек куштун эти да кочкор жылуу эле демек нарындын климатына деле бакса болот экен да мен кубаттайм төө куш багып айыл чарбасын өнүктүрөлү да программаны коомдук телерадио Беру Корпорациясының инстаграмы расмий Барақшасына жарияланған жағымды видео менен жиын тұқтайлы. Айтсақ, ктрк лайф расмий Аруз Атым Атту Чығарманын орыс тілінде атқарған баланын видеосы жарияланды. видео чығыққандан кейінілі, ал тез уақытта тарап бир уақыт убакытта 30 отуз миңден ашуун көрүүчүнү алған. ал видео қандай деп қызығып жатсаңыз анда да, назар ной давно <сес> Но Вновь обрел я вода не в твоих глазах. мына ушул видео учурда соц тармактын жагымдуу жаңылыгына айланды таланттуу инсандар көбөйүп өтүп кеткен чыгармачыл инсандардын атын өчүрбөй алардын эмгегин артта өсүп келе жаткан жаш муунга деп сактап өткөрүп берүү ар бирибизге маанилүү болсо керек дегеним аталган видео элмирбек иманалиевдин эскерүү кечесинде коомдук телерадио берүү корпорациясында тартылган анда алдыда комментарийлерге көңүл буралы аттиң элмирбек өзү укканда эмне ырдын баркын кетирбей кыргызча эле ырдасаңар мода болду ырдала турган ыр бар орусчага сөз төп келген сонун жөн эле кыйын боло бербесеңер азаматсың эң сонун которулуптур молодец жакшы болуптур толугу менен болсо жакшы болмок абдан мыкты чыгарма абдан мыкты которулган абдан мыкты аткарылган гитарага салса сонун болмок орусча версиясын сонун чыгыптыр өркүнүң өссүн таланттуу экенсиң сонун болуптур да эми орустар деле кыргызча ырдап эле жүрүшпөйбү аз ырдап көрсө болмок экен орусчасында үнүңө береке өркүнің өссін қандай ғана комментарий жазбасын алардың қолынан келбеген еш, Ақжол саға түмөнбай соц тармакта мына жағымды жагымдуу көп болып, көңіл көтөргөн қаварлар айтылып тұрсын деген тилек менен бүгін рубрикасынын бүгүнкү чыгарылышын жыйынтыктайбыз эгерде сиз де сізді бұл видеоны көріп жатсаңыз анда лайк басып комментарий қалтырып ошол ғучырда репост қылғандыдағы дагы унутпаңыз кызматта мен тұтан миресов болдум кийинки